Абилазизов Гүлжигит. Абилазизов, э? Абилазизов. Абилбек. Абилазизов. Азизов. Гүлжигит. Ибраимович. Ибраимович. 08-07-1980. 18-08 же 08. 08. 08-07. 08-07. 1989. Туылған жеріңіз? Ош шары. Озғурайлы. Қайсы район? Озғурайлы. Жоқ, район. Айыл, Оштың шары. Оштың ішінде, да? Оштың ішінде шара бар. Қаяқтың атылыңыз? Ош шары. Қырғыз Республикасы. Не Россия Федерациясы. Қырғыз Республикасы. Ұлытыңыз? Қырғыз. Биліміңіз? Орта. Юбилейлік авалыңыз? Жоқ. Іштеген жеріңіз? Іштеген жерімде жоқ. Мұрда сотталыңыз ба? Жоқ. Мен Алматыда дедім. Салам алейкум дедім. Алейкум салам. Гүлжигит деген сенсің деді, оға дедім. Охрана болса ешті отасың деді, оға дедім. Тренировка қылып отасың деп сұрады. Қылып отам дедім. Тамақ ашың қандай отады деді, тамақ ашы олық отады деді. Онда жардам керек деді. Оға дедім сразу. Танып тұр деді. Танымайын дедім. Оға дедім, действительно жардам керек болшы. Жардам керек деді. Емнеден қиналтасың деді. Барынан қиналтам дедім, ақша жоқ. Жатарға жер жоқ, спорт залда жатқам дедім. Айттым, киім кешекті ал жоқ дедім. Айтсам анда деді, бір кіші чалады саға деді. Ошол саға ишті алып береді деді. Мақұл деді. Бірінші атын өлі айтқан жоқ, барғанда таныштым. Жоқ, белгісіз адам сізге телефон атын чалу эле мен жардам беремін десем мақұл бересіз. Жоқ, Бошқа тамашалап жатқан. Жоқ, айтты да. Саға чалды біреу деді. Жоқ, ошол жана биринчи белгисиз номерден чалган адам. Ал мага айткан жок, мындай чалат. Ким экенин айткан жок. Сага бир киши чалат деді. Мақұл деді. Сиз кимсиз деп кызып турабыз. Мен сурадым, биринчи сурадым да. Бул ким деп турабыз? Ким дедим. Эмне деп? Бул мен Алмамбет дедим. Айтты атын? Ооба. Же такыр атын? Кайсы Алмамбет деп турадың? Сурадым, мен кимсиң сен, кайсы Алмамбетсиң дедим. Мен ушундай федерациянын президентимин дедим. Күрөш федерациясынын. Фамилиясын айттыңбы? Фамилиясын айткан жок. Атын айтты. Күрөш Алыштын президенти. Мен Алыш күрөш федерациясынын президенти Алмамбетмин дедим. Москва шаарына кондук. Жок, тарап калды же түшүп экен. Нече жыл болгон? Тарап калды. Ооба. Ошол Домодедово деген аэропорт бар. Ошол кондук. Талаада кетип баратабыз. Ошондо общий бир 7-8 саат жүрүп атабыз. Анан жолдун боюна бир мындай шитти көрүп калдым. Минск деп жазылып турган. Стрелканы коюп коюптур, түзүлүп. Отурганда эшик жактан ошол Алмамбет байке келип калды. Мага көрдүңбү? Эми мен сүрөттөн бир жылдан көрдүм. Андай көргөн эмесмин. Үйгө кирдик, эки этаж үйгө. Мен жакшы салган экен, мурунду ошол делоштан салган экен. Кирдик, киргенде коридор экен. Ошол үйдүн жайгашын көрсөтүп бере аласызбы? Эми ворота бул жак болот да, заборлор. Ворота экен, бул жер жол экен. Жол келет да, андай брусчатка басылган. Мындай жолдун жерге машина түтүсү болот экен. Бул үйдүн мына бурчу гараж экен. Үйдүн бул бурчу гараж экен. Анан ошо гараждын эле жанынан. Ошо гараж деп жазып койсоңузчу. Гараж экен. Гараж. Кирген жагы кайсы экен воротасы? Ворота бул жактан кирет экенсиң. Спальня үстүндө бир комнат бар экен, анан спальня жанында да бир комнат бар экен. Ошол жерде ошо Алмамбет байке жатат экен. Биз экөөбүз эле чыгып. Ким? Алмамбет байке экөөбүз. Бул жерде анан мага айтты. Сен менин жанымда эле бол деди. Мен не иш кылам бул жерде дедим. Жаныңызда. Десем сен просто тамак аш даярдайсың. Чай ич десең чай алып көтөрүп коесуң деди. Айлыгын 15 000 айлык берем деди.
Эми акча керек да. Мен сразу эле макул болдум. Ошол бул жерде ошентип 2 ай жашадык. Бирок ага чейин ал үйгө келгенде, мен келгенден кийин сакалчан киши келген, бою чоң. Кийин анан ошол мен баргандан кийин 2-3 жолу келгенден кийин анан сакалы жок келди. Сакал мурутун алып коюптур. Келип кетип жүргөндө эле кийин ал Мамет байке Айбек деп калды. Мен аты Айбек турбайбы деп өзүмчө ойлонуп калдым. Анан шаарды көздөй бардык. Мен ал шаарга чынын айтсам ошондо биринчи жолу мен ошо Минсктин шаарын көрдүм. Мындай домдор жаман көп экен, жолдор деле түшүнүксүз экен. Бул жака поворот, ал жака поворот түшүнбөдүм да. Минск уч турбайбы деп анан 2 жагын карап кеттим. Анан бир жолдун домдордун арасынан кирди бир жерге. Домдордун арасынан кирип эле ошо бандай пульт менен ачылат экен, сыртындагы воротосу да. Кандай деп? Пульт менен ачылат экен ворота. Эми бандай 4 этаж дом экен да. Көчөнүн атын билем, Москвина деген көчө экен. 8-дом деп жазылып турат, чоң. Могул жерде жол экен. Жол эмнеден бөшө экен? Ошол Москвина жол экен да, көчө Москвина экен. Анан бул жака кеткен жол бар экен. Анан могул жерде бир дом, 3 дом подряд турат жердечи. Мен ал 2 домду тартпай эле коеюн да. Биз мына ортоңкусунда жашап аттык. 17 күнү мен тамак кылдым. Эмненин 17-синде? Февралдын 17-синде. Тамак иштеп. Тамак канча? Тамакты 8-ден иштеп ошо. Кечкиби? Кечки да. Тамак шаардан алынбай бирөөлөр келиш керек эле деди. Бирөөлөр келет, эшикти ачып койду. Мен ойлодум, бирөөлөр келсе конок келип окшойт деп. Тамак кылайын деп, дастархан коюйын деп. Пештеге кылмай эле кой, жөнөсү ошо турабыз. Хорошо деп. Ал келгенде сен сыртка чыгып тура бер деп койдум. Мен кандай болуп кетти, важно ойлодум да, мен ошондой адам келиши. Анан 9:30-да тамак ичип кеттик. Ичип бүткөндөн 9:30-да Эмне тамак ичти? Чип бүткөндө эле эшик зоңуп басылып калды. Мен бардым да ким бул десем эле ачып коедум, ага келди деди. Бияктанчы. Хорошо деди, чыкпады. Ачып койду. Эшикти ачып кой деди, эшикти ачтым. Биринчи сырттагы эшикти ачтым го, домофондун. Алар көтөрүлдү. Мен уже болуп кийим кийдим, мен чыгышым керек, эшикти чыгып калсачы. Анан өзүм чакырам айтам деп койду, келди. Ошо деди. Эшикти ачтым, үйдүн эшигин. Көтөрүлүп, эшикке жакындап баштадым. Алдыда Айбек экен. Азыр болчу. Эшикти ачтым, Айбек экен башында, алдыда. Анан калган экөөнү биринчи жолу көрдүм. Ачык айтканда. Бири кандай десем, улуту башка адам да. Мен бүткем кийип алып эшикти ачтым. Эшикти ачсам уже мындай келатыр, лестницадан чыгыпчы. Анан мен секин чыктым да эшикти тарс жаппадым, кичине ачып койдум. Мен кирет булар. Айбек чыкты, кандай деп көрүштү. Жакшы дедим, жанында бир киши турат, чоң эле. Жаш бир 50-лерде ачыктап алып. Биринчи жолу көрдүм аны. Караңгы, мен адамды мындай көрсөм толук тааный албайсың да, мындай көрсөң, жүзүнү бир көрсөң, экинчи көргөндө ушул дейсиң да. Жок, анча сиз эми ошол 3 адам экен, может 5 адам келип аткандар. 3 эле адам. Мен себеби мен ылыйган эшикке чыктым да, сыртка чыктым. Алар мен ошондо жолугушуп эле атасыз да. Мындай өтүп кеттим да мен да. Мындай өттүм.
Алар үйгө кирип атканда мен мындай басып өтүп кеттим чекесине. Gündüz жарык бар да, свет бар да, свет. Свет жок да. Мындай мутный көрүнөт да, мына көрсөм тааныйм да. Алар мен тааныйм да. Өтүп кап-караңгы эмес. Чачы кичине ага бар. Чачы бир аз. Аны ачыктап алып, толмочуган экен. Усак кичине бар. Бою өтө деле узун эмес, өтө деле кичине эмес. Орто, средний. Siz менен Кандай солидный эле кийинип алып. Солидный деген сөз кандай түштү? плащ, пальто. Эми кандай айтканда шымы мындай карашы бар кичине. Мында кара мындай костюм менен киет турган сапожка. Üstünde kara kurtka var. Başı. Baş. Жылан баш, Жылан баш. Açıkta otur. Etik olmuş şunday. Benden здоровый ekan. Üçüncü adamı umutu başka adamdı. Je Çeçen, je Dagestanistan. Başında. İşte sakallar ekan. Bunday bu жерleri мындай өтө деле бети толмош эмес. İşte мындай кырсыктар чыгып турат экен biraz. Сакалар экен дейм. Жок, кара сары. Эми кап-кара экен, сап-сары экенин билинбедим да. Мындай көрсөм мен тааныйм да. Жок, көрсөңүз тааныйсызчы. Жанагы айтсам, Бул менен бир 30-дарда болуш керек, 30-дардан жогору же. Чоң да, менен чоң да. Кырктан бала билген да. Айбек кандайсың дейди, көрүшкөн эле жок. Жакшы деп эле чыгып кеттим ойга. Эми бул билбейм, кекчил адамбы же мен жаман деп калганбы, мен ошону түшүнбөдүм да. Же характери ошондой, мен ошону билбейм. Башынан баштап өзүнчө эле митос сүйлөп, өзүнчө эле немелер этет да. Саламдашкандай, ондай. Ондай салам берген адам мен саламдашкан келет да. Эшикке чыктым. Ондай мен көчөгө жака чыктым. Көчө десе жол эмес. Собордун ичинде да, эшикти сыртта жүргөн. Биринчи этажда, гаражда. Sonra mısır var, mısır yani tohum kaldım değil mi? Eşik soğuk. Hadi gidelim. Bir saatten aşağı atladım. Akır boğaya gittim, ben Padez'e girdim. Padez daha böyle dondurucu, çok Padez'in ise. 1 metre biliyorsun da, 1.20 olsun dedi. Padez'e girdim, ben eşikte tursam bulurdu, 2 saat, 3 saat durmak yok. Просто ал жерде жашагандар көрүп калса бирдемени урдап атабы деген ой кетет да. Бирдемени урдаган келдиби деген ой кетет. Эми ошондукта жок жерден дагы бирдеме алып кетпейин, бара алып кетпейин. Элине кой ишкерлик кылып турайын деп подъездге келип турдум. Подъездде турсам деле түшүп чыгышат. Кой ушу адамдан көрүнбөйүн мындай эле туруп турайынчы дедим. подъездде айта турдум. Birinci etаждын подъездине кирдим да, эшиктен киргенде бир аз турдум, коюп өйдөрада чыгып турайынчы көрүнбөйлү дедим. Себеби 4-нчы этажда эч ким жашабайт болчу. Биз жашаган үйгө карайт дейм. Ал жактан крышага чыгып кетет да. Аны мындай лестница бар, ошол жака эч ким чыкпайт болчу. Аны ошол лестницага чыктым да, ошол баягы стеклянный неме бар. Ошондо отурдум. Отурдум ушу подъездде. Тепкичте отурдум. Вакыттар өттү. Мен отурган жактан, короче, мындай турганда бул жакта чоң терезе ушу подъездин терезелери бар да. Жол жакта байкалчу. Маскинаны байкалчу. Сиз жана эмелек айтып аткан 4-нчы этажга чыгып барып отурган. Мен ошол лестницада отурам, биитте. Мында карасаң көрүнөт. Кородо жарык бар беле? Кородо жарык барбы? Бишкекте капкараңгы болуп. Жок, жарык. Эшиктин астында жарык бар. Көрүнөт, анда көрсөң таанысың да. Прожектор бар. Ошол жерде кыйла отурдум. Кыйлагыңыз канча убакыт? Эми примерно нече чейин
Экиден өтүп калды да. 2-2'den өтүп калды, 2-2'den өтүп калды. Күнкө 2'den. Сиз анда мындай болот да. Мен өз чакырам дегенде мен кирбедим дачы. Мен ким болсам да бирдеке өтүп 20 алда эшик ачылды. Каякта. Квартиранын эшиги. Квартиранын эшиги ачылды, мен ойлодум чыгып чатышат экен. Анан ошо подъезден ошо бийиктен жанында карасам баягы лестницадан кычыктардан көрүндү. Көрүндү. Айбек чыкты. Өз жалгыз чыкты. Анан өз жалгыз чыкып көрмөдүм. Бирдеме алып атышып машинасына көрмөгөн аны ой кетти. Анан эмнеге чыкты деп ойлондум. Уйга түштү. Анан 15 мүнөттөрдө кайра чыкты. Сыртта турду. Короче, уйга түшүп кетти да. Мен көрмөй мынтип карасам көрүнүп калам да менчи. Карабадым да. Подъезден түштүм. Где-то 15 мүнөттөрдө кайра чыкты да, көтөрүлдү. 15 мүнөттө кайра көтөрүлдү. Эшикти ачып кайра кирип кетти. Кайра кирип кетти да анан. Азыр. Ошоңсу билбейм, мен эми моюп отуруп, мени карап отурбайм. Yani tezgah çıktı da karış. Kayra eşik açılıp kaldı. Kayra eşik açıldı. Bir malda şu bana çüpüre vurulduğunu bedemen götürüp çıktı bayağı sakılcan ekoç. Anam ben niye çıktı? Bu gitti aram oldu. Kayda olmuş mu tekrar? Eşit açıyla düşüp etti. Açık sekin eşit yaptı. Bir oldu. Şu bana saklanç. Ana iyileşinse adam da düştü. Oraya düşüp geçti de kardeş. Ama ben düşünmüyorum. Ne oldu? Bayağı çana çıkan yok işte. Açık için çıkan yok. Ana yine bir vakitten giyin çıkıştı ya. İlk o. Bir vakitten giyin çıktı. Çıktı da hocam komuta gidip gitti. Men басқанда подъезден тыртық қылып болады да, басқан жоқпын да. Анан кейін байрадан көтеріп жатқанын біліп тұрамын да, мен подъезден шығып жатқан адамды білмеймін. Көтеріп шыққанын көріп жатпаймын мен бат ешіккенше. Анан ошол экинчиси чечен артында шығып жатпай бай сакал. Анан ошол эшикти tutуп атпай. Анан экөө түштү. Түшүп кеткенден кийин bir vakittan кейін кайра чыкты. Tezle çıktı da öyle çözdü. Sekund değil mi? 10 minuttan bile değil mi? 10-15'ten oldu. Kança minuttan toşladı değil mi? Teyladan çıktı. Uyuya girip etti. Eko. Uyuya girip etti. Ondan bir çok olup etti da. Bir saat işlemeden düşünüp kaldım. Kıyla oturdum, toğumup kaldım da ben. Ben tepkişte oturuvermiş. Masanın desem tepkişte olup tırık bulasın. Baskay oturam. Ama bu yer böyle jarıydı da, direksiyadan yer jarı bulan. Ama bir malda eşik tırık taşıdı böyle. Bir saatten ötüp almayız. Eşik açıldı. Aybek çıktı. Aybek uzun. Çıktı. Anam bayağı açık çıktı. Aslında. Açık çıktı. Üçüncü kaçık çıktı da eşikte cevap olmuyor. Akıran cevaptı da burap da kuruş cevap oldu. Ben düşüp etti de ya düşüp. Anam ben düşünmüyor ama iş yapamadı. Yok ettiler. Ben Aybek'ten baradım da tuğalıç. Ne kıladım ben tutursam. Ayağı açık için kişi iş yaptı, karagan yok. Vurup da karagan yok. Eşke çıkıp tezsiz olsun diye maşının altında oturdu. Şu Aybek'in maşinasında oturdu. Ağırdı geç. Aybek'in maşinasında şunda o zaman. Oturdu da 20 alda bayağı sakal öküyor, iki jağı çıktı da iki jağı vurup bölüm gitti de. Narı basıp, yere basıp, niye bu çıktı dedim, düşünmüyordum da. Lan niye bu dedim, narı basıp, yere basıp. Kıyılarak bastı, narı basıp da ondan кейін kaçık
бери көздөп басты, үй жакка көздөп. Айбек ошодон эле басып келатып эле машинага отурду. Анан эле бир аздан кийин эле баягы машина чыкты арты мененчи. Гараждан машина арты менен чыкты. Гараждан мына үй болсо, мына үйдө машина менен чыкты дагы. Бул жакка бурду да, машинанын артынчы. Анан ошондо Алмамбет байкенин машинасы бул жака кетти. Бул жака көздөй. Алмамбет машинасы чыкканда уже көрдүм сени. Мен машинаны танымайсың, көрдүм да. Көрдүм да, машина артынан чыгып кетет да, мына урчу. Чыгып мындай токтоду. Токтоп туруп келатканда Айбек бул жака кетти. Бул жака кетти да. Түшүнөсүзбү? Маскадан я? Мен баягы фар жандыргандан номери көрүнөт да. Сразу билесиң бул машинаны. Хорошо. Ол жашаган үйдө бир эле Алмамбет байке бар машина. Калган Ауди, анан Камри ошондой эле да. Ошондой Мерс бир эле ошо киши бар. Ошол жашаган кадерде. Аны мен түшүнбөй калдым да, вообще түшүнбөй калдым. Шарт чуркап түшүндү. Мен паспорттун жагы постоянно чөнтөгү салып турам. Артı чөнтөгү. Чтобы эшикке чыкканда баары тосуп калса шарт көрсөтөм. Милиция сылсаларды нәрсе салып койдум. Кирдим. Кирсем Алмамбет байкенин кабинети, постоянно кабинетте мен спальня постоянно жабык турат да. Жабык коюшкан да. Кирсем ачык турат да. Свет өчүк. Анан кухня жакка карасам ошол эле ойдо турат. Баягы китеп окуган жерде ошо эки чыга чыктым деп эки чыга карасам свет өчүк да. Обычно чыкканда жандырып коет да, полный свет. Анан чуркап чыктым да өчүк светтерди жандырып полный барам жок да. Анан мен сразу эле ойлодум да бирдеме болду депчи. Сразу ойлодум да азыр онуңар келип мени издеп билбай болуп кеткендерин шарт. Мен башыма эчтеке келбей калдычы. Мен ал жерде эч кимди тааныбасам. Ал жерге өзүм барган болсом. Мен кимге барып жалбырайм, кимге айтам? Же телефонум болбосо. Өзү айта бер. Көп сөз айтпайм. Анан мен чуркап чыктым да, сумканы алдым, кол белешкен кийимдерди салдым. Толук салган жокмун кийимдерди. Кол белешкен кийимди салдым, далдырап калдым да жерчи. Шап баягы акча эми айлык ошо алып аткан акчам чогултуп аткам да. Акчаны мыкс алдым да, пытырап менен эшикке чыктым да. Эшикке чуркап чыгып эле жол жака чуркап чыктым. Үйдө кампан Эчтеке жок, таптаза. Туалет ваннада кирген жок. Туалет. Мен onun кабинетин баягы комнатасында айтсам эч ким жок да. Обычно ол өзү отурганда кабинети жабык болот, комнатасы. Анан свет жанып болот да. Свет өчүп, эч ким жок да үйдө. Эч ким жок да. Үйлөрдө таптаза да. Кан эле жок. Анан мен уже башыма эчтеке келип калды. Абдыракым же ондай нерсе мен өмүр көрбөсүм. Не кылышым эле жол жака чыгып эле болуп турсум такси келатты. Токтоду. Отурдум. Каякка дейт. Айдай бер дедим сөздөчү. Каякка дейт. Бир аз жүргөндөн кийин. Анан айттым мен Москвага кетишим керек. Бир жерге апарып Москвага кете турам мени таштап койчу дедим. Уже мен кетишим керек. Анан кийин эле мен өзү айтып калдым. Короче, 4 миллион рубль берсең мен таштап коем. 4 миллион рубль. Мен айтак чыгам. 4 миллион рубльни сен машып барса 300 доллар болот. Акчасы бар, өзбектин сумдарына окшош. Айдасаң миллион болуп кетет. Анан кийин менде бир ашып барса $1000 ашылап айлыгын чогулткан акчаларым бар да. Айын алганчы. Мен айттым, берем акчаны айдап, эктеле мен жетип койсоң болду. Уруп барды. Граница деле ачык экен. Тоскон деле жок. Где-то бир ушу 8-9 саат жүрүп бердиз. Же уйкум келбейт, же машинада отура албайм.
артыман кылып да ошо келип аткандай эле болуп атты да артыманчы. Тезирээк айдачы деп коем. Тезирээк айдачы деп коем. Москвага жеткенде не кылыш деп далдырап суточный квартирага алып баркен. Күнүмдүз. Ошолорго жатат. Же ол жерде бирөө жарымга же айта албайсың. Кийин менен досума чалып берген телефонду. Ошко. Чалсам мен досум тириксиңби деп калдым го. Эмне болуп кетти? Эмне болду? Тынчылыкпы? Мен ойлодум, үйдө бирдеме болушу керек дедим, үйүмдү семьямды алам бирөөсү. Мен өзүм жүргөн чыгып калгайдачы. Чалып алып. Эмне болсун? Мен сен бар жок эсеп жүрдү. Интернетте жүрөт сүрөттөрүн деп. 2 күн жатканайчы. Москвада. Койчу? Ооба. Ой, чёрт. Не уж боя калсам, бия калсам, мен ойлодум, Роско беттип колунда менин көрөттүр дедим демичи. Мен ошол жерде бирөөгө арманымды айтайын дейм, айта албайм да. Же ыйлай албайсың азыр. Не кылыш дейм, могу нары алсам, бери алсам. Мен ойлодум да. Же ошо Москвадан мен качпаганда же ошол жактан келбегенде мен же ошол жактан өлтүрүп коет элем. Же Кыргызстанга келгенде Кыргызстандан өлтүрүп коет элем ошол келгендечи. Анан кой дедим да анан. Кыргызстанга барып келгенде айтайын деп болдум. Жок жерден өлүп калгым келди. Кыргызстанга барып айтайын деп келейин келбесин. Если мен кылганда, мен келбейт болсом да. Кимге ачып калды? Мен билбейм да точносын ошо. Жалпы жашык таштайт. Мен башыма эчтеке келбей калгачы. Себеби мен кылбадым да. Бир иштечи. Анан мага жала жабып атабы. Мен жок жерден бунун балдары издеп атса, анан могул жактан башка издеп атса турабы. Мен жок жөндөн мен бирдеме болуп келбейт. Анан мен ушу ички иштер министрлигине болгон деп айтайын деп. Ички иштер немесине келдим да менчи ачык айтканда. Болгон айтып коргообуз деп, мени коргоп бергиле. Мен иштеген жок. Иштеген жок да менчи. Эми мындай айтканда биздин түшүнүк